Айылдыктардын сөзүнөн кийин айдоочуларга барып, түштөнүү учурунда кепке тартты. Жол узакпы? Узак эле. Канча убакта барасыздар? Айтышкы эле маңызды. Кыйындайм, жолго карап турат. Азыр айда албайсыз. Таталдыгы кандай жолдун? Таталды. Жаксын чаңы байбы? Экзамен да берет. Жумуш деген негизи оор. Биз деген үйдө асты 3.5-дары да турат. А бияктан деле кайра кайтканыбызда деле ошондой турабыз. Анан самсып жанакынча жол жүрүш бул жерден 3 бел ашык деле оңой эмес негизи. Бирок ошого жараша эмгектин төлөмү да мыкты болсо керек. Жок, мыкты деп айтканга болбойт. Мындай жумушка шүгүр деп айтабыз го кыргыздарчы. Бирок мындай жумушка мисалы үчүн өзүсү таза эмгек да ушул. Таза эмгек. Таза эмгек дегенмен мындай салыштырмалуу жакшы эле. А так мындай чисто эсептеп келгенде бул мизер болуп калат да. Тигилер боюнча эсептеп. Кутурун айдоочулары 100 000 нарак берганда акча алат дешет. А жок, жок болбогон деп. Канча жарымыбы же? Жок, биздики эмне да? Риске жарашат, риске жарашат. Иштенине жарашат. Мен артымдагы карьер бул кумтөрдүн жүрөгү десек жаңылышпайбыз, анткени ушул жерде негизги алтын казылат, бул жерде иш күнү түнү токтобойт. Алтын казуу иштери тетиги тоонун башынан башталгандагы азыр түбү бул жерде экөөнүн ортосу чуңкурдугу 800 метрге барабар. Алтын казыла баштаган 15 жылдын ичинде 260 тоннадан ашуун алтын казылган, адистер казыла элек дагы 400 тоннанын ар жак бир жагында алтын бар деп белгилешүүдө. Кен казуу адатта сыртынан иликтеп, чалгындоодон башталат. Карьерде ириде геолог бурулоочулар чалгындап, алынган тоо тегинин үлгүсүн лабораторияга жиберишет. Ал жактан анализ жүргүзүлүп, чалгындалган жерде алтын барбы, казууга боло турган өлчөмдөбү же жокпу, ошону аныктап беришет. Мына ошондон кийин гана казууга кезек келет. Мен турган бул түзөмчө бир аздан кийин жок болот, анткени бул дөпөкчөлөрдүн ичиндеги оюктарга жарылуучу зат куюлду. Бул жерде ген казуу иши сөзсүз жардыруу менен коштулат. Аны биз коопсуз жерге чыгып байкап турабыз. Взрыв на карьере разрешаю. Бул негизги коренной породаны крепость аябай чоң. Только аттыруу менен гана талкалап, анан жүктөлбөсө башка метод менен жүктөй албайт азыр. Алтын мына көрүп турасыздар, муздун мөңгүнүн астында жатат. Мөңгүнү албаса алтын да албайсыздар. Кумтөрдө азыр алтын ачык ыкма менен, башкача айтканда жер үстүнөн алынат. Жер астынан же шахталык ыкма менен казууга өтүү 2012 жылдын аягына 2013 жылдын башына пландаштырылган. Бирок карьерде ачык ыкма менен казуу мүмкүнчүлүгү дагы эле бар болгондуктан жер астынан казуу иши белгисиз мөөнөткө жылдырылды. Жабык казуу адатта ачык алууга караганда көбүрөөк чыгым алып келери айтылып жүрөт. Биз жабык казуу ыкмасын иликтеген жылдар аралыгында шахталык казуу шарттары, анын ичиндеги тектердин абалы тууралуу көп маалымат алдык.
Тилекке каршы ал маалыматтар биздин алгачкы болжолдорубуз менен шайкеш болбой калды. Анткени шахталык иштөө шарты өтө татаал жана биз мурда пландагандан кымбатка түшөрүн билдик. Мындай жагдайда ишти улантыш үчүн казылган текте кен дагы жогорку деңгээлде болушу керек эле. Ошондон улам кайра эле ачык иштетүү варианты оптималдуу болду. Ошентип ачык казуу ыкмасы менен 2020 жылы карьердин түйүнө жетүү пландалууда. Ошол эле планда карьер 10 жыл ичинде, башкача айтканда 2023 жылга чейин чыгышка карай 500 метр, түштүктү көздөй 100 метрге кеңейери көрсөтүлгөн. Кепкенеде алтын алыш үчүн жадыргыч заттар менен тонналаган тоотектери коңторларын көрдүк. Алистер дал ошол жарылуудан чыккан чаң жана тоотектеринен сарыккан суулар аркылуу экологияга зыян келерин белгилешүүдө. 96 года по 2011 год по данным Комптора Перетконти для 1996 жылдан 2011 жылга чейин Комптор Оперейтинг компаниянын маалыматы боюнча тоо тектерин жардырып алуу жана талкалоо үчүн 280 000 тонна селитра колдонулган. Анын үстүнө жардырууда селитра эмес, дизель да куюлат. Жардыруу тектерди талкалоонун натыйжасында ошол селитра менен дизель Комптор дарыясына кошулууда. Суудагы сульфаттын, нитраттын жогорулап баратышы дал ушуга байланыштуу. Вот этих сидит. Ал эми Комптор тараптын жүйөсү кандай? We monitor all the locations along the river system. Биз Комптор дарыясынын бир канча жеринен мониторинг жүргүзүп келатабыз. Бардык экологиялык талаптар сакталган жана сакталат. Бул талаптар Комптор кенин казып бүткөнгө чейин сакталат. Мониторингдин маалыматтары жыл сайын жарыяланат. Парламенттик жана мамлекеттик комиссия тарабынан чакырылып, изилдөө жүргүзгөн көз карандысыз лабораториялардын анализинин жыйынтыгы Комптор тарабынан алынган жыйынтык менен шайкеш келүүдө. Чынында эле ушундай шайкештик барбы? Мамлекеттик комиссия жалдаган көз карандысыз лабораториянын суу боюнча тыянагы кандай? Ачык түрдө ген казуу мөңгүлөргө кандай таасир берүүдө? Бул суроолорго кесиптешим Элиза жооп издейт. Кыргызстандын башкы байлыгы бул таза суу. Ал эми таза суу өзүңүздөр билгендей мөңгүлөрдөн башталат. Өзүңүздөр көрүп турган бул Давыдов мөңгүсүнүн сол канаты. Акыркы мезгилде дал ушул мөңгүнүн айланасында көптөгөн ызычуулар айтылып келет. Айрым эксперттердин айтымында Комптор кенинен чыккан тоо тектер мөңгүнүн үстүн жаап, анын ээрисине жана ошондой эле ылдый жылышына алып келип жатса, башка экологтордун айтымында тескерисинче алтын аралашпаган тоо тектер мөңгүнүн үстүн күн нурунан сактап, анын ээрисин жайлатууда. Мунун кайсынысы чындыкка жатат, алдыда билебиз. Давыдов мөңгүсү ак шыйрак тоо массивинин түндүк батыш капталындагы мөңгү. Башы деңиз деңгээлинен 4840 метр, этеги 3720 метр бийиктикте жатат. Мөңгүдөн Сарытөр суусу Комптордун сол куймасы баш аталат. Сейчас перед нами находится западный рукав ледника Давыдова, то есть это один из четырех основных рукавов. Всего у ледника Давыдова 4 рукава, то есть это западный. Маңдайыбызда Давыдов мөңгүсүнүн сол өңүрү. Бул мөңгүнүн негизги 4 канатынын бири. Дал ушул жерге бөтөнчө көңүл бурулуп жатканын себеби коңторулган бош топурак төгүлгөн жалгыз мөңгү болуп саналат. Айта турган жагдай, коңторулма экиге бөлүнөт. Бири кадимки бош топурак, экинчиси болсо коңторулган муз. Белгилей кетсем, таза суу булагы катары муз жоголгон жок. Ал болгону башка жакка которулуп сакталат. Мындайча айтканда, Давыдов мөңгүсүнүн бир канатынан алынып, экинчи жагына көчүрүлүүдө. Албетте казылып алынып, анан башка жакка которулуп жаткан соң оңда терста таасирлери бар. Маселен, ошол бош топурак үстүсүнө төгүлө берип, мөңгүгө күч келип, деформациялар болуп жатат. Ал эми жакшы жагын айтсак, мөңгүгө төгүлгөн бош топурак анын үстүн жаап, ээрүү процессин жайлатууда. Негизи мөңгү менен коңторулган тоо тектер ортосунда өз ара аракеттешүүсүнө чоң көңүл бурулат. Эл аралык жана жергиликтүү илимий мекемелер текшерүүгө тартылат. Казылган жерди төгүү процесси ачыктоо жумуштарына ылайык, бирдей коопсуздук эрежелерине шайкеш өткөрүлөт. Мындан тышкары, жерди коңторуу иштери тоо иштеринин ажырагыс бөлүгү катары Кыргыз Республикасынын тийиштүү органдары тарабынан жыл сайын кароо жана бекитүү жол жоболорунан өтүп турат. Помимо этого,
Планы отвалообразования являются неотъемлемой частью планов горных работ, которые проходят ежегодно процедуру рассмотрения и утверждения в контролирующих органах Кыргызской Республики. Өткөн жыл соңунда Кумтөр боюнча түзүлгөн мамлекеттик комиссиянын корутундусунда тоо тектери төгүлгөн Давыдов мөңгүсү кыйроого учурап баратат деп айтылат. Мөңгү өз ордунан 1,5 чакырымга чейин жылып кеткен. Самая главная беда связана с тем, что он в настоящее время можно сказать, что ледник Давыдова практически разрушен.